Курманбектин кошаңдагы арманы. Аракет кылып чыга албай аңда калды Курманбек, жол боюнан коюлган чаңда калды Курманбек, жаратынан кан агып алдан тайды Курманбек, эсине келбей эч нерсе эстен бир танды Курманбек, жолдоштордун бири жок, жалгыз болду Курманбек, асыл жаны кор болуп аттиң ай байкуш бири болду Курманбек. Эртеси күнү түшкенде кайра келди эсине, тагдырың ушул болгон соң капаланды кезине, сагызган менен каргалар топтолушуп калыптыр, көктөн жоруп айланып аныктап көзүн салыптыр, Курманбек менен кой күрөң экөөнүн бири өлсө элең кол салары аныктыр, арман кылды Курманбек өлөт деген ушубу, о дүйнөдү түз барып көрөт деген ушубу, тагдыр кылсаң айла жок көнөт деген ушубу, Азирейил жанымды алат деген ушубу, көмүлбөй сөөгүм талаадан калат деген ушубу, алдымда минер буудан жок аманаты сык жан кетсе аттиң ай айланып турар тууган жок. Кыргыз бир кыпчак көп тууган дайнымды таппай калатай, алганым бейбак канышай, башына кара салатай, жалгыз бир уулум Сейитбек жетим бир болуп калабы, желкеге бирөө муштаса жертиктеп жашы тамабы, айткан бир сөзүң кесир деп алыңды билип эсир деп, айылда балдар урушар аттиң ай атасын жуткан жетимди. Канышайдын түшүнүн туш келгенин карачы, кайран бир өмүр аяктап кыш келгенин карачы, уураган коргон мен экен, уураткан дөлөн сен экен, агылган дайра сел экен, алыстан келген жоо экен, өрттеген душман сен экен, өрт алган дарак мен экен, түтүнү кайгы турбайбы, жалыны болду жаратым, арман ким көрүптүр мындайды. Энеден жалгыз болгончо туулбастан койсомчу, бир туугандай көрчү элем, кырылгырдын 40 жигит, эми жанымда бириң болсоңчу, атадан жалгыз болгончо жаралбастан койсомчу, арба кургур 40 жигит, аталаштай көрчү элем, эми жанымда бириң болсоңчу. Сандык ачкычы жок калабы, аргын кыргыз улуу журта башчысы жок калабы, күмүш сандык сыр сандык ачкычы жок калабы, Гүлүстөн кыргыз улуу журта башчысы жок калабы, ашка чапчу тулпар акыры жок калабы, аргын кыргыз улуу журта батыры жок калабы, тойго чапчу тулпар акыры жок калабы, толгон кыргыз улуу жур аттиң ай батыры жок калабы. Кылайын, Сейитбек, 18де болсоңчу, ойротту бирге соксоңчу, ой тилегим аткарып, ордума келип консоңчу. 25те болсоңчу, жыласты бирге соксоңчу, жакшы иштерди көп кылып, жаныма келип консоңчу. Ойлогон ойго барарга, ойротту жолго саларга, 18де болсоңчу, о, менин ордумду басып каларга. 18де болсоңчу, менин ордумду басып каларга. Бале, рахмат. Улукбек Токтоболотов деген уулубуз келечекте көптү үмүттөндүргөн, келечеги кең жигит. Өзү Курманбек эпосу, бул абдан терең эпостордун бири. Аттигинин ушул тапка тийиштүү айтылган дагы көп саптар бар. Калаам турса камалып, казынам жатса таланып, эмине келдим дүйнөгө, энеден эркек жаралып деген Курманбек баатыр.